19 жаштамын. Мен өтө орукчан аял болчумун. Бул компанияга келип калганымдын себеби мен Астана Манара Шива аркылуу келип калганмын. Мен 10 жыл бою 6 ай сайын жылына 2ден лечение алып отуруп, наоборотунан болуп калгам да. Кайрачы, себеби бул химикат деген бул биздин организмибизди мындай айтканда улап кайрадан эле эмесин гормоналдык нарушение берет экен. Ошон үчүн мен бул жака келишкенде кандайдыр результат алдым. Биринчи гайморитим агып түштү. Подход эле. Белимден 3-4-5 размердеги грыжа кетти. Муундагы ооруларым кетти. Женский проблема чечилди. И жөтөлүм бар эле, бир аз ол дагы жоголду. И кызым азыр 4-кү класска көчтү. Жакынкы жаңы результат бул чоң ушундай размерде эчтеге. 2 неме аскарин түштү. Себеби мен аны аябай көп дарылар түшүрө алам эмесмин да. Ошол врачкалар алып чыгып, ошо штучный кечке 10 штук. Ошондон сонун результат алды. А мен өзүм негизи этап биринчи беркенмин да. Ошондон